Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошовтун төрагалык алдында Нур-Султан шаарында Евразия экономикалык комиссиясынын кеңешинин кезектеги жыйыны болуп өттү. Жыйында 36 маселе каралды. Бажы бирлигинин төмөн вольттуу жабдуулардын коопсуздугу жөнүндө жана техникалык каражаттардын электромагниттик шайкештиги жөнүндө техникалык регламенттерине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө чечим кабыл алынды. Евразиялык экономикалык комиссиянын кеңеши ошондой эле Евразиялык экономикалык бирлигине мүчө мамлекеттерде өнөр жай объектилерин жана бөлүштүрүлгөн энергияны эксплуатациялоонун натыйжалуулугун, ишенимдүүлүгүн жогорулатуу мамлекеттер аралык программасы боюнча отчётту эске алуу чечимин кабыл алды. Евразия экономикалык бирлигинин интеграцияланган маалыматтык системасын өнүктүрүүнүн учурдагы абалы жана келечеги жөнүндө доклад талкууланды. Ошону менен бирге тараптар ЯЭПтин бажы аймагына товарларды алып келүү жана жүгүртүү маселелери тууралуу пикир алмашты. Жолугушуунун жүрүшүндө жарандык жүргүнчү учактарына карата бажы алымдарын төлөөдөн бошотуунун мөөнөтүн узартуу тууралуу сөз болду.